Алғаш эле жанагы кыймыл боюнча эми сурабай койсок болбойт. Себепте эми калыс тартуу бар, таң калдырды. Бул боюнча ушул Британиянын жергиликтүү басмаларда жазып чыгышты эле. Бири таң калып колчо, бири туура калды деп. Анан ушул кыймыл боюнча айтып берсеңиз. Бул бийде эме биз ойлоп атканбыз, бул сулчайна жасалып кетти да. Сулчайна. Жөнөкөй турсаңыз мындай менен туруп калыптырсаңыз ошол бирден. Движение кылып салсам түшүнүп көрөйүнчү дедиңиз э? Кырс деди. Жол белим ооруда анан кийин көнүп кетти.